Демек, ушинтип үналгы ачып, иштетсе болот турбайбы. Жыл сайын жаңы ушул трендтер, жаңы стандарттар пайда болуп жатат. Кыргызстанда бул ушул жамааттык медиалар ийгиликтүү иштеп жатат. Жаштарды өнүктүрө турган бир борбор деп так атайбызда. Аянча. Эл арасында баары бир деле медиа сабаттуулуктун деңгээли абдан төмөн экен. Саламатсызбы, сиз Чекит Медиа YouTube каналын көрүп атасыз. Бүгүн биз студияга конокко жамааттык медиалардын бирлиги Назира Жусупованы чакырган болчубуз. Назираым, саламатсызбы? Саламатсыздарбы, кооштормун чакырганыңыздар үчүн ыраазычылык. Сизге да рахмат, убакыт бөлүп бизге келип бергениңиз үчүн. Биз жамааттык медианы ушу аймактардагы кыргыз журналистикасын, кыргыз тилдүү журналистиканы өнүктүрүп аткан бир уюм катары тааныйбыз. Учурда 4 үналгы 26 мультимедиалык борборлор аймактарда иштеп аткан кези. Быйыл 10 жыл болуп калыптыр ушул жамааттык медианын. 15 жыл. 15 жыл болуп калыптыр. Бирок силердин вебсайтта 2013 жылда негизделген деп жүрөт. Ошол боюнча кантип ачылып калды? Эмне себепкер болду? Ошол боюнча кененирээк айтып берсеңиз. Рахмат, ыраазычылык айтам. 15 жыл деп айтканымдын себеби биздин бирлик ассоциация түзүлгөнгө чейин жамааттык медиалар түзүлгөн. Бул 2007 жылы Талаш шаарында алгачкы ушу жамааттык үналгы Радио Мос деп аталган мына ошол тарых ошол жактан башталат Талаш шаарында. 2007 жылы ал учурда азыркыдай эркин интернетти колдонуу болгон эмес, социалдык тармактар такыр эле болгон эмес. Болгону ошол мамлекеттик телеканал, үналгы гезиттер гана болгон. Анан жергиликтүү медиалар дээрлик эсе жок болгон. Болсо дагы Бишкек шаарында болгон, бирок аймактарда болгон эмес. Анан ушул Талаш шаарынын активисттери, ушул кайдыгер карабаган адамдар, ушул Таластан жаңылыктары, Таластагы маселелер, Таластын жетишкендиктерин айткысы келгендер ушундай чакан долбоор жазып, биз өзүбүздүн жергиликтүү медианы түзүп, ошол аркылуу айталы деп ушу долбоору утушкан. Бул кайсы донор? Бул ЮНЕСКОнун атайын ушул билим берүү маалымат программасы колдоп берген. Анан Радио Мос деп аталган эң биринчи жамааттык үналгы эфирге үнүн чыгарып ОБО толкунунда анан ийгиликтүү иштеп баштады. Мына ошол Радио Мостун тажрыйбасын башка аймактагы облустагы активисттер ошол өздөрүнүн аймактарында болуп жаткан жаңылыктарды айткысы келгендер көрүп, демек ушинтип үналгы ачып иштетсе болот турбайбы. Үналгы ал учурда эмне үчүн үналган экени оптималдуу метод болуп эсептелинген. Гезитти чыгаруу үчүн типографияга төлөш керек. Телеканалдардын техникасы оор, эфирге чыгарыш үчүн көп адамдын эмгеги керек. Мына ошолордун баарын эске алып, үналгы бул абдан оптималдуу мындай ЖМК жалпыга маалымдоо каражаты болуп эсептелинген. Ооба, аз эле убакыттын ичинде оперативдүү жана батыраак маалыматтарды бергенге мүмкүн болгондуктан ошол үналгы каражаты тандап алып иштетип башташкан. Анан Таластагы үналга жакшы иштеп, Сөз Амырда ачылды, Баткен шаарында ачылды. Анан баардык аймактарга тарап кетип, башкалар активисттер дагы ачыклары келип, ар кайсы аймактарда көбөйүп баштады. Анан алардын баардыгын учурунда ушул Радио Мост үналгысы бириктирип турчу. Бирок бара-бара убакыт келгенде Бишкек шаарында атайын бирлик болушу керек. Аймактардагы ушул жамааттык ЖМКлардын, медиалардын башкача айтканда башын бириктирип, алардын андан ары өнүгүшүнө, өсүшүнө салым кошуп, жыл сайын жаңы ушул трендтер, жаңы стандарттар пайда болуп жатат. Мына ошолордон артта калбаш үчүн ушу Бишкек шаарында борборлоштурулган уюм болушу керек деп, анан биздин уюм 2013 жылы ачылып түзүлө баштаган. Бирок 2007 жылы бул тарыхы эң биринчи жамааттык үналгы иштеп баштады. Анан мен айтып кетким келет, мындай сыймыктануу менен айткым келет. Кыргызстанда бул ушул жамааттык медиалар ийгиликтүү иштеп
жатат. Мисалы, ушул Борбор Азиядагы, Таджикстанда, Өзбекстанда, Казахстанда, ошондой Түркмөнстанда аракеттер болгон. Анткени биз ушул өлкөлөрдүн дагы адистери менен байланыштабыз, аларды бири-бирибиз менен таанышпыз. Анан алар айтышат, бизде дагы аракеттер болгон, бирок ушул мамлекет тарабынан кысымдар болуп, колдобой, эл өзү дагы түшүнбөй, бизде иштебей калды, алып бара албай калдык деп. Азырынча биз ушул мындай дүйнөлүк масштабта, бул жогорку масштабта ушул Кыргызстанды жамааттык медиалардын ийгиликтүү өлкөсү деп тааныштырабыз да ар дайым. Бул ушул эң биринчи 2007 жылы ачылганда эле башка өлкөлөргө дагы мындай таанытканбыз. Ошондо деле ошентип айтышкан адистери, медиа тармагында адистери биз дагы ачкыбыз келет, бирок колдобой жатышат деп. Азыр деле аларда абал ушундай экен да, азыр деле ошол элдери алып кете албай, же болбосо мамлекет тарабынан колдоого алынбай, ушундай өсүш жок деп айтышты да. Ошондуктан биз Кыргызстанды Борбор Азиядагы ушул жамааттык медиалар өнүккөн биринчи өлкө жана жалгыз өлкө деп айтабыз да. Жакшы. Анан сиз жана айтып кеттиңиз, ЮНЕСКО биринчи колдоп берген. Андан кийин мен билишимче сиздерде дагы көптөгөн донорлор болду. Deutsche Welle, Фонд Сорос Кыргызстан, Интернюстун дагы долбоорлору бар болчу, э? Ошол боюнча донорлордун колдоосу боюнча эмне үчүн бул керек жана кайсы дагы донорлор колдоп берген? Албетте, жамааттык медиалар тууралуу бизде Кыргызстандын телерадио уктуруулар мыйзамында дагы атайын пункт бар. Мына ошол пунктта жазылып турат, Кыргызстанда жамааттык медиалар укуктук формасы жактан бул коммерциялык эмес уюм болушу керек. Көбүнчө бул коомдук фонддор же коомдук бирикмелер, бей өкмөт уюм болушу керек деп. Ошондуктан Кыргызстанда иштеп жаткан баардык жамааттык медиалардын өзүнүн коммерциялык эмес уюмдары бар. Юридикалык статуска ээ, өзүнүн керектүү тиешелүү документтери бар. Уставтары. Ооба. Ошондуктан бул уюмдар ошол эле ичинде биздин ассоциациядагы коммерциялык эмес уюм, биз чет өлдүк уюмдар менен иштөөгө түздөн түз биздин мүмкүнчүлүгүбүз бар, артыкчылыктарыбыз дагы бар десек болот. Буга чейин биз ошол эң биринчи радио МОС иштеп баштагандан баштап эле Кыргызстандагы эл аралык уюмдар менен иштеп келебиз. Ассоциациядагы өзүнчө иштеп келет. Албетте, атап айтып кетсек, ошол эле ЮНЕСКО, Deutsche Welle академиясы бул ошол Германияда жайгашкан. Бул ошол башка өлкөлөрдүн медиаларынын көз карандысыздыгы үчүн, эркин болушу үчүн колдоп берген эң алдыңкы уюмдардын бири деп эсептейбиз. Ошол радио МОС үн алгысы ачылгандан баштап эле биздин кызматташуубуз башталган. Андан кийин ошол ассоциация менен уланып кетти. Deutsche Welle академия уюмунун ушул колдогон иш чаралары абдан көп. Биз бул уюмду бир гана иш чараны колдоп берди деп айта албайбыз. Ошол ассоциациянын институт катары калыптанышына, жамааттык медиалардын өзүнчө институт катары калыптанышына салымы чоң. Да? Андан тышкары ошол эле сиз атап кеткендей эле Кыргызстандагы Интернюс Нетворк уюмунун өкүлчүлүгүнүн да колдоосунда контент боюнча институционалдык колдоо боюнча долбоорлор болду. Студияларды жасап берген э алар. Ооба. Сорос фонду тарабынан дагы долбоорлорду ишке ашырдык. Ошондой эле Бириккен Улуттар Уюмунун ар кыл түзүмдөрү, анын ичинде ошо балдар кору, демократиялык фонду, ушул ЮНЕСКО, ошондой эле Германиянын дагы бир уюму бар. Бул Кыргызстандагы Бишкек шаарындагы Фридрих Эберт фондусунун дагы колдоосунда бир топ долбоорлор ишке ашты. Анан абдан көп долбоорлор менен иштеп келебиз. Анткени алар эмне себептен колдойт? Биринчиден ушул биздин элибиздин кандай чечилбей жаткан көйгөйлөрү бар. Аймактагы. Аймактагы. Ал көйгөйлөрдү кантип чечсе болот? Кандай жолдору бар?
жана ошол бир гана айтып койбостон аны кайрадан улантып, мисалы үчүн талап кылуунун дагы методдору, башкача айтканда ошол медиа аркылуу, жамааттык медиа аркылуу адамдар өздөрүнүн маселесин, көйгөйлөрүн айтып кайра талап кылганга үйрөтөбүз да. Бул бир миссиясы десек болот. Экинчи миссия бул азыркы учурда абдан өнүгүп жаткан миссия. Аймактарда жаштар абдан көп. Мектеп окуучулары, студенттер, окууну бүткөндөр. Мына ошол жаштарды өнүктүрө турган бир борбор деп так атайбыз да. Аянча. Кадр маселеси боюнча жакшы иш алып барып келдиңиздер. Мисалы үчүн ошол эле Дилдеш Атанова азыркы учурда журналисти көптөгөн сыйлыктарга ээ болуп келатат өлкө ичинде. Найзабек Мукамбетов деген клуб басылмасында, Тимурлан Мелисбеков, уш кадр таптоо жагында дагы салымыңыздар чоң. Ошол жаштарга кандай мүмкүнчүлүктөр түз бересиздер? Ошол боюнча айтып берсеңиздер. Ооба, биз ушул көп сурамжылоолорду жүргүзөбүз. Анан ошол сурамжылоолорда жаңы түптөлөй баштаганда эле жаштар айтчы да, бизде айылда кружоктор, Бишкек шаарындагыдай же облустук шаарлардагыдай өзүн өзүн өнүктүрүүчү жерлер жок. Биз мындай бош убактыбыз абдан көп, өзүбүздү алыксыта турган жерлер жок деп ушинтип көп айткандарын анкеталардан көрүп калчубуз да. Анан ошондуктан бул жамааттык медиага келип алар эл менен аралашкандай үйрөнүшөт, элден маалымат алып, анан эң негизгиси бул маалыматтык технологияларды колдонгонду үйрөнүшөт. Ошол эле смартфондорду, ноутбуктарды, компьютерлерди бала кезинен эле ушул 6-7 класстан баштап колдонгонду үйрөнүшөт. Жөн гана колдонбостон ушул сабаттуу колдонгонду үйрөнүшөт. Анан эл алдында чыгып сүйлөгөндү, тартынбай элден маалымат сураганды үйрөнүп, анан биздин көп мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. Бишкек шаарына семинарларга келишет, жайкы мектептерге катышат. Мына ошентип алар өзүн өзүн өстүрүп бара-бара элден суурулуп чыгып, анан өзүнүн келечекте мындай кесибин дагы аныктап алыш жатышат да. Мисалы үчүн бизде 30 жамааттык медиа бар болсо, ар бир медиада эле 10-15 кабарчылар бар. Ар бир медиада. Мына ошол 10-15 ашык балдар көп кээ бир балдардан айткан угуп калабыз, ушул Бишкек шаарына барган эмеспиз депчи. Бишкек шаарына келип семинарга катышып кеттүү эле алар үчүн чоң стимул. Досторду табышат, бири бири менен тажрыйба алмашат. Андан тышкары, окуучулардан тышкары бизде жамааттык медиада аялдар иштешет да. Аялдар, алар көбүнчө мугалимдер, аларга дагы чоң стимул. Ушул келип Бишкек шаарына семинарга катышып, долбоорлорго катышып, ар кандай конкурстардан биринчи, экинчи орундарды алып кеткен медиалар бар. Алыс кетпей эле жакында эле бир USAID уюштурган гендердик маселелерге карата арналган сынак болду. Ушул жерде биринчи орунду бизде Тогуз Тороо районунда жайгашкан Тогуз Тороо FM радиосунун жетекчиси алып кетти. Экинчи орунду ошол Базар Коргон районунда жайгашкан Огантала медиасынын жетекчиси алып кетти да. Гүлназ Камбарали кызы. Бул ушул чоң эле медиалар катышкан сынак болчу. Анан ушундай чоң-чоң сынактарда биринчи, экинчи орундарды алып жатканы ошол аялдар алып жатышат, ошо жетекчилери алар үчүн чоң стимул. Демек алар ошол жерде иштеп, тажрыйба алып, өздөрүнүн кесипкөй экендигин дагы көрсөтүшүп жатышат. Айылда жашаса дагы жамааттык медиада иштеп ушундай ийгиликтерге жетишип атат да. Демек бул медиа аркылуу жаштар, аялдар, ошол айылда жашап жаткан фермер болушу мүмкүн же улуу муундун өкүлү болушу мүмкүн ар тараптуу мындай өнүгүү алып жатат десек болот да. Жамааттык медиа деп айтып койгонубуз менен бул медиа гана чөйрөсүндө эмес, ошол өзүн өзүн өнүктүрүүдө, айыл жергесин өнүктүрүүдө, салым кошууда абдан мындай терең мааниси, өтө терең да, бир гана маалыматты алып берип коюу эмес,
ал жерде ошол абдан терең деп биз эсептейбиз да. Ошол жамааттык медиа менен аралыктан команда менен иш алып баруу бунун да өзүнүн бир кыйынчылыктары болуш керек, бар болушу керек да. Кандай кылып координация кандай уюшулган ал жерде? Жумасына бир жолу планировка деген болот, контент план деген болот, кантип иш алып барасыз? Тура айтып кеттиңиз. Биздин кеңсе Бишкек шаарында жайгашкан, бирок биздин мүчөлөр, башкача айтканда жамааттык медиалар ар аймактарда иштешет. Болгондо да облустун борборунда эмес, айылдарда, алыскы айылдарда бар. Ошол 10 саат жол жүрүп жеткен дагы айылдар бар. Мен ошол айылда жашап жаткан, иштеп жаткан жамааттык медианын жетекчилерине, кабарчыларына аябай андай таң берем, аларды ошол баалайм да аракетин. Анткени Бишкек шаарында туруп көп мүмкүнчүлүктөр туруп биз колдоно албайбыз. Алар алыс аймактарда туруп, алар ийгиликтерге, жетишкендиктерге жетишип жатышат. Анан биз Бишкек шаарында туруп, биздин Бишкек шаарында продакшн студиябыз бар. Продакшн студия аркылуу биз түз эфир чыгарабыз. Башкача айтканда, бул эмнеден улам келип чыкты? Ошол аймактарда көп эксперттер, көп мындай суроого жооп бере турган адистер жок. Алардын көбү Бишкек шаарында. Анан алардын талаптары боюнча ошо Бишкекте бир студия болсо, анан биз ал студиядан өзүбүздүн кызыккан суроолорубузга жоопторубузду алсак деген муктаждык келип чыгып, биз ошол бул телеканал эмес, YouTube, Facebook азыркы учурда ошол социалдык тармактар аркылуу түз эфирге чыгабыз. Адисти, экспертти ошо жамааттык медиалар сунушташат. Мисалы үчүн ушул темада экспертти чакырып берсеңер бир сурайбыз депчи. Анан биз атайын контент план түзөбүз. Жылдын башында атайын сурамжылоолорду жүргүзөбүз. 30 жамааттык медиага кандай темалар кызыктуу же кандай маселе менен кездешип атасыңар, кандай маселелер силерде болуп жатат деп ошонун сурамжылоо негизинде анан контент планды түзөбүз дагы, анан адистерди ошого байланыштуу чакырабыз. Анан азыр санарип доор болуп калгандыктан байланышуу каналдарыбыз көп. Бизде атайын орусча айтканда рассылка деп коебуз. Ошо рассылканы жөнөтүп турабыз. Ай сайын мисалы үчүн көп көрүлгөн жаңылыктар, көп көрүлгөн кызыктуу материалдар болот. Биз ошо топ 10 деп чыгып, аларды сунуштайбыз. Бул айда кайсыл материалды адамдар көбүрөөк окушту, көбүрөөк окушту деп жөнөтүп турабыз. Андан тышкары рейтингтер болот, кайсыл медиа бир айда канча жаңылык жазды деп бири бирин көрүп турушат. Аларга мотивация бериш үчүн мындай белектер таратылабы? Ооба, ооба, биз ошол көп көрүп алган материалдардын авторлоруна бирдиктерди салып беребиз. Андан тышкары рейтингке бир жыл бою жүргүзүлөт мындай рейтинг. Рейтингке алдыга чыккандарды бизде атайын жыл сайын мыкты жамааттык медиа деген сынак бар. Бул ошо улуттук сынак болуп калды. Биздин ассоциация түптөлгөндөн бери бул сынакты жыл сайын жүргүзөбүз. Мына ошол сынакка дагы рейтинг таасирин тийгизет. Ошол сынактан биринчи орунду 3 орун берилет негизи ошол орундарга илингенге дагы бир критерийлердин бири болуп саналат. Андан тышкары мессенджерлерде өзүбүздүн чаттарыбыз бар. Андан тышкары ошол жана түз эфирлер учурларда биз башталганы тууралуу алар билишет, суроолорду беришет. Башкача айтканда азыркы санарип доорунда байланышуу жеңилирээк болуп калды. Мурда жаңы биринчи жамааттык медиа ачылганда азыркыдай мүмкүнчүлүктөр жок болгондуктан анда кичине оор болчу. Азыр жеңил, кандай гана суроо жаралбасын байланышуу дароо эле болот, дароо эле маселени чечебиз. Дагы башка аймактарда мультимедиалык борборлорду ачууну пландаштырып атасыздарбы? Негизи жамааттык медианын табигаты кандай да? Жамааттык медианын табигаты эл өзү көрүп, анан бизге керек экен, биз дагы карапайым калк.
бұл жерде журналистер емес, қарапайым халық қарапайым халық өзі шешеді. Бізге жамандық медиа болса, бізден активистеріміз, біздің талантты балдарымыз өзіміз жаңалық жазып, аны ошол оқырмандарыбызға береді элек деп өздері шешім шығарышады да. Ошондуктан ассоциация бізден бірлік эч убакта биз ошол жамандық медиа, мультимедиа борборду, радиолорду ачууну максат кылбайбыз. Болгону биз ошол иштеп жаткан медиалардын, иштеп жаткан радиолордун тажрыйбасын, ийгиликтүү тажрыйбасын элдерге жайылтабыз. Алар кандай иш аракеттерди жүргүзүп жатат, кандай жетишкендиктер болуп жатат, балдарга кандай таасири бар, ошол жерде жашап жаткан адамдарга кандай таасири бар экенин көрсөтөбүз, эл өзү чечим чыгарат. Бизде жыл сайын бизге арыз жазып, мүчө болуп кирет элек деп кайрылгандар жыл сайын болот. Биз жыл сайын баардык жамааттык медианын жетекчилерин Бишкекке чакырып, жалпы чогулуш конференция деп атайбыз. Ушул конференция өткөрүп, бир жылдык иштин жыйынтыгын чыгарып, ошол мыкты жамааттык медиаларды аныктап, анан ошо жаңы мүчөлөрдү кабыл алабыз да. Анан бул абдан бизди кубандырат, анткени бул таңылоо эмес. Ошол эл өзү бизге керек экен деп чечим чыгарганы бизди аябай кубандырат. Ал эми бизге мүчө болуп киргендерге биз аларды жаңылык жазуу боюнча сайтка материал жазып, биз сайт ачып беребиз. Ошолорду окутабыз, биздин мүчөбүз катары биздин долбоорлорго катышса болот, биздин окутууларга, иш-чараларга катышабыз да, катыштырабыз. 2021 жылы жазында ушу жамааттык медиалардын бирлиги үчүн медиа сабаттылык боюнча окутуулар өткөрүлгөн ошо Интерньюз тарабынанчы. Анан бул иш-чара өзүнүн жыйынтыгын бердиби, кандай өзгөрүүлөр болду негизи ошол тренингтерден кийин? 2021 жылы ошо биздин мүчөлөр, жамааттык медиалар Бишкекке келип жетекчилери ошол Интерньюздун өкүлчүлүгүнүн колдоосунда 2 күндүк семинарга катышып, ал семинардан ошол медиа сабаттуулук, фейк маалыматтарды аныктоонун жолдору, кантип аныктасак болот, мына ошолор боюнча семинарга катышып кетишкен. Атайын көп материалдар бар болчу. Ошол материалдарды алып, анан 30 жамааттык медиа 30 айылдарда ошондой эле окутууларды жүргүздү да. Бир окутууга 50-60 киши катышып жатты. Ошо 60 киши катышып, жетекчилер проекттер менен медиа сабаттуулук эмне үчүн керек, адамдар медиа сабаттуу болсо кандай коркунучтардын алдын ала алышат, башкаларды да кантип алдын алышат деп мындай аябай пайдалуу, керектүү мындай компания десек болот, маалымат компаниясын жүргүзүштү да. Мына ошондо биз жыйынтыкка келдик. Эл арасында баары бир деле медиа сабаттуулуктун деңгээли абдан төмөн экен. Анткени ал жерде келип чогулган элдер өздөрүнүн башынан өткөн окуяларын айтып жатышты, суроолорду берип жатышты. Мына ошондо телефон аркылуу, социалдык тармактар аркылуу, мессенджерлер аркылуу дагы деле ошол элдерди алдоо жолдору, акчасын алдап алуу, ушундай шылуундардын болгону аябай көп экени билинип, анан дагы деле элдер мындай биринчиден орусча айтканда наивныйды, кантип айтсам, байоо сезими, ооба, байоо сезим, ишенчек келерин аныктадык. Биздин эл абдан ишенчек келишет экен, оюнда жаман нерсе жок. Мисалы үчүн жардам керек, акча салып койгула десе, ушундойлорго акча салып, ушундай учурлар болгон. Экинчи мисал, адамдар мындай жеңил акчага, жеңил нерсеге бат берилгендиги дагы көрө алдык. Бул шилтеме менен кирсеңиз мынча сом табасыз десе, бул жеңил эле нерсе да, ошого ишенип, ушундай нерселер аябай көп экен. Анан биз ошондой эле айтканбыз, эл арасында ушул медиа сабаттуулуктун деңгээли абдан төмөн экен. Бул көбүнчө аялдар, улуумундун адамдарына, эркектер, анан көбүнчө дыйкан фермерлер катышкан. Мына ошол категориядагы элдерди
деңгел төмөн болот атта жаштарга караганда. Жаштардын медиа сабаттуулук боюнча кичине деңгээли бар экен, алар бара-бара эми келечек медиа сабаттуу болот деген ойдобуз, бирок ошол катмар калып калгандай сезилди. Ошол улуу муундагылар, аялдар, дыйкандар ошол көп катталышканын сездик. Анан албетте ошол компаниядан кийин биздин жетекчилер, жамааттык медианын жетекчилери азыркы тил менен айтканда фактчекерлер дей болуп калышты да, анткени бир маалымат угушса эле айтышат да, бизге сурашат, бизден чалышат, ушундай болуп атыптыр, ошол туурабы, чынбы депчи. Анан бул дагы жакшы, демек алар ишенишет ошол адамдарга, ошол ишенип тактай туруп тактап жатканы биринчиден бизди кубандырды. Дароо ишенип калбай, ошо анткени ушундай презентацияларды өткөрүп, мындай кылбагыла, мындай кылгыла деп айткандан кийин адамдар ошол такташ керек экен. Сынчылоо жүгүртүп калышты. Сынчылоо жүгүртүп калышты да. Ошол 30 айылда жүргүзүлдү, бирок 30 айылда бир жолугушууга эле 60 киши катышты. Алар үйүнө баргандан кийин дагы 5-6 киши айтып, ооба, мындай жайылып кетти да. Анан мындай иш чаралар дагы көбүрөөк жүргүзүш керек экен. Негизи айылдарда мындай иш чаралар аз эле болот да. Анан алар өздөрүнүн айыл өкмөт өткөргөн иш чараларга эле катышпаса, мындай коомдук ушундай нерселер азыраак болуп, адамдар мындай аябай көп келип суроолорун берип, мен дагы кабылгам деп мындай кызыгып айтып жатканын улам байкаганбыз да. Ал азыр деле жоо улам сайын жаңыр азамат, жаңы шылуундар чыга берет экен да. Анан улам сайын айтып туруш керек экен ушундай площадка. Анан болгону ошо жамааттык медиалар азыр ошондой площадкага айланды. Бир оор сурай турган болсо жетекчилеринен же кабарчылардан сурашат да, ушундай болуп атат, чынбы деп ушундай борборго айланды десек дагы болот да. Күмөн санап калгандын өзү деле бул жакшы белги да. Себеби буга чейин дароо эле ошол маалыматты ала турган болсо, азыр ылгап калганынан кабар берет да. Э, дагы бир суроо бергим келип атат. Сиздер менен буга чейин ошо маркум Улан Негизбаевдин жубайы Сапаргүл Абдинабиевада иштеген экен, подкасттар менен жүрөт. Азыркы тапта чет өлкөдө окуп аткан маалы. Кантип иштешип калдыңыз? Ошол кызматташтык жөнүндө кененирээк айтып берсеңиздер. Биз башында айтып кеткендей, Бишкек шаарында бизден ошо продакшн студиябыз бар. Бул студияны дагы биз Интернюс уюмунун колдоосу менен ачканбыз. Анткени ошол элдин талабы, муктаждыгы болчу. Ошол кандай адис чакырсак, ошодон суроо бергенге. Анан бул студиябыз иштейт азыр деле. Биз көп уюмдар менен иштегенге ачыкпыз. Биздин студия аркылуу видео подкасттарды, түз эфирлерди жасаганга мүмкүнчүлүк бар. Мына ушул Санари Пинсан деген долбоор болчу. Ал атайын азыр деле бар ал долбоор. Мына ушул долбоордун алкагында санариптештери негизи эле санарипке тиешелүү темаларды элге жеткирүү боюнча атайын компонент бар болчу, маалыматтык компонент. Жалаң ушул санарип тууралуу маалыматтарды айтып, ар кыл багыттагы коноктор келип айтып беришкен. Мисалы үчүн окууда биз санарипти кантип колдонсок болот, окуу методикасында, же болбосо окуудан тышкары деле биз мындай технологиялардын анын эрежелери, ар кыл коноктор келип маалымат берип атышты кыргыз тилинде. Анткени аудитория ошол аймактардагы адамдар үчүн болчу. Анан бул тема биздин жамааттык медианын дагы приоритеттүү темаларынын ичине киргендиктен бизге сунушташканда дароо макул болдук. Анткени тема керектүү болчу. Азыркы учурда биз адамдарды ушул санариптешүү заманында маалымат менен бөлүшүп, аларды окутуп турушубуз керек болчу. Анан ошол долбоордун алкагында бир чектелүү гана видео подкаст даярдоо керек экен. Даярдоо бүткөндөн кийин токтоп калды. Бирок биздин санарип боюнча өзүбүздүн телеграм каналыбыз бар. Санарип светофор деген тиктокто дагы бар. Башкача айтканда ушу санариптешүү темаларына биздин контенттер, аудио, видео, текст контенттер уланып келе жатат да, токтоп калган жок. Биз өзүбүз контент жаратабыз.
анын улам жаңы пайда болсо ошол өзүн аудиторияга берип турабыз да даярдап. Ошол учурда ошол долбоорго Сапаргүлдү чакырган экенсиздер да? Бул Сапаргүлдүн келиши бул ошол Санари Пинсан долбоорунда ал Сапаргүл башынан эле бар экен. Биз чакырган жокпуз, ал өзү бар экен, өздөрү келип ушундай маалыматтык компоненти тууралуу айтканда биз макул болдук. Болгону биздин колдообуз, ушул биздин техникалык адисибиз, биздин студиябыз, ресурстарыбыз. Ооба, биз ошо кызматташуу иретинде колдонууга макулдугубузду бердик да. Жакшы, жакшы маектер бар экен да, ошого байланыштуу сурат. Учурдагы кыргыз тилдүү журналистикага кандай баа берет элеңиз? Ошо башында айтып өткөндөй эле жамааттык медиалар ошол кыргыз журналистикасынын ошол бир этабына кирип, кыргыз журналистикасынын тарыхында өзүнүн ордун алды деп эсептейм. Анткени жамааттык медиалар ошол 2007 жылы башталып, анан кирип иштеп башташты. Жамааттык медиалар боюнча атайын курстага иштелип чыккан. Бишкек шаарындагы кээ бир жогорку окуу жайларында ошол жамааттык медиа деген курсту окутушат. Ошол бул кандай медиа, кимдер иштешет, контент кандай жаралат, мына ошол боюнча атайын курстарды студенттер окушуп киргизгенсиздер ошол программага. Ооба, ооба. Бирок тилекке каршы азыр бардык вуздарда эмес, ошол Бишкек мамлекеттик университетинде, улуттук университетинде окутулуп жатат. Анан кээ бир вуздарга биз конок лектор катары барып дагы окутуп жатабыз. Студенттер, башкача айтканда журналистика факультетинде окуган студенттер, алар жамааттык медиалар тууралуу билип, анан бүтүшөт да вузду. Анан ошондуктан ошол кыргыз журналистикасынын тарыхында өзүнүн орду бар медиа деп эсептейбиз. Анан медиалардын ошол негизги миссиясы маалымдап өз убагында, анан ошол элдин үнүн жеткизгенге аракет кылуу да, ошол миссияны дагы аткарып, канча деген аймактардагы маселелер айтылып, суроо талаптар айтылып, алар чечилип жатат жана ошол муктаждык болуп жатат. Жыл сайын бизге арыз жазып, мүчө болобуз деп арыз жазгандар эле, демек ошол муктаждык бар экенин дагы көргөзөт да. Бул ошол кыргыз журналистикасынын өнүгүшү деп эсептейм да. Мисалы үчүн ошол жыл сайын ар кайсы жанрлар өсүп атпайбы? Иликтүү журналистикасы же болбосо фактчекинг деп ошондойлор өсүп жатканы да кубандырат, анан жамааттык медиалар дагы өсүп жаткандыгы кубандырат. Ошондуктан ошо жамааттык медианын кыргыз журналистикасында орду болуп, кыргыз журналистикасы өсүп жатат деген баа берем да менчи. Бир орунда турган жок. Ошо жыл сайын кандай муктаждык, кандай жаңы тренд болбосун, ошону алып кетип, ошону өстүрүп, ийгиликтерге жетишип жатат да. Кандай гана тоскоолдуктар, кыйынчылыктар болсо дагы, кыргыз журналистикасы өсүүдө. Мындай ошол кыргыз, бул кыргыз журналисттердин дагы эмгеги чоң. Ошол журналист дагы көп иштеп жаткан жаштар дагы, мурда көп жылдан бери иштеп жаткандардын дагы эмгеги зор десем болот. Ошол кандай мисал үчүн дүйнө жүзүндө дагы чыгып атышпайбы кыргыз журналисттеричи? Анан мен мактанып кетейинчи деп койбойбу? Мактаныңыз. Мен азыр быйыл адам укугунун кабылданышына 75 жыл болду. 15 жыл мурда экен. Ошо биз Радио Мос жаңы түптөлгөндө чоң конкурска катышканбыз. 60 жылдыгында болчу да. Адам сатуу боюнча темада атайын макала даярдап анан катышканбыз. Анан ошол макалабыз
жеңип чыкканда анан жыйынтыгында айтышты 102 өлкөнүн ичинен катышкан экен 102 өлкөнүн ичинен 180 журналист катышкан экен анан Кыргызстандан жалгыз бирөө барды Казакстандан бирөө барды болду калгандардын бардыгы Африка өлкөлөрүнөн Түштүк Америка өлкөлөрүнөн Түндүк Америка өлкөлөрүнөн жада калса Орусиядан да келишкен эмес да бул дагы ошол кыргыз журналистикасынын күчтүүлүгүн көрсөтүп анда дагы ошо радио мосттун атынан барганбыз кайсы өлкөдө болду ошондо бул францияда болгон парижде ошо адам укугунун 60 жылдыгы белгиленген анан ошо адам сатуу темасы болчу да азыркы ошол учурда ошо адам сатуу маселеси курчутуруп ошону алып чыккан болчубуз Демек ошондой дүйнө жүзүндө ушундай ийгиликтерге жетип жаткандыктан кыргыз журналистикасын мен аябай мындай абдан күчтүү журналистика деп эсептейм. Тайманбаган журналистика кандай гана оор тема болбосун, оор кырдаал болбосун дайыма алдыга умтулуп жеңишке жеткен журналистика деп эсептейм да. Келечеги кең, канча бизде келечекте көп өнүгүүлөр, ар кандай өзгөрүүлөр болот да, ошолорду кабыл алып мындай жеңип чыккан журналистика деп эсептейм да. Ар кандай тоскоолдуктар болобу, кыйынчылыктар болобу кыргыз журналистикасына алар эми бет да. Жеңип келет да. Бул адамдар мындайча айтканда ушу адамдар да иштеп жаткан адамдары. Мен бул суроону буга чейин корреспонденттердин баарына берип келатам. Сиз үчүн журналистика бул эмне? Мен үчүн э? Мен үчүн. Жеке өзүңүз үчүн, жамааттык медиа үчүн эмес. Ага журналистикага мен мындай аң сезимдүү келгенмин, ойлонуп келгенмин. Жана даярданып келгенмен да. Анткени ошол бала чагымда эле мектепте окуп жүргөндө эле мен өзүмө ошо бул мен журналист болом деп максат коюп мектепте, университетте окуп жүргөндө эле даярданып мындай аркыл багыттуу адам болуш керек деп көп окуганга аракет кылдым. Анткени ошо журналисттер бул аркыл багыттуу адамдар болуш керек, тилди билиш керек, мисалы үчүн ар кандай багыттагы адамдар менен сүйлөшкөндө билиш керек. Ошого өзүмдү аябай даярдап анан кийин келдим деп эсептейм. Анан бул кандай десем бул жан дүйнөңдүн кыргызча айтканда мындай жан дүйнөңдүн орусча айтканда зов деп коет го мындай чакырыгы да жан дүйнөңдүн чакырыгы бул нерсени сен самап самап мындай жан дүйнөң каалап турат да мисалы үчүн ошол макала жазуу макаланы чыгаруу бул адамдан маалымат алуу тигил жаңылыкты жазуу бул ошо жан дүйнөң каалап турат да сенинчи ошо жан дүйнөң каалап анан кийин жазып анан кийин эс аласың да мен үчүн ушундай кээ бир адамдар үчүн бул кесип болушу мүмкүн келип жаңылык жазып чыгарыпчы анан мен үчүн бул ошол жан дүйнөңдүн чакырыгы рахат ала турган нерсе жазыш керек болгон темалар болот сүйлөшкүң келген адамдар болот мына ошолордон алыш керек бул деп эми бул кандай мындай өзүңдү эмес мындай коом талап кылып жаткан азыр коомго керек буну чыгарыш керек деп жан дүйнөң талап кылат да коом билиши керек коомго керектүү нерсе деп жан дүйнөң айтат анан ошону жазып анан чыгарасың да негизи эле журналист айымдардын эмгеги жана иштөө принциби мырзалардыкына караганда принципиалдуу айырмаланып турат ошол боюнча дагы сиз үй бүлөлүү бала чакалуу журналист катары мен билем ошо кош бойлуу кезиңизде деле аягына чейин баягындай семинарларга катышып жүрдүңүз кантип ушул эки багытты тең бирдей алып кетиш мен тескерисинче кубанам бул журналистика биздин уюм ошол мындай коммерциялык эмес уюмдагы болуп иштейбиз да ошол сен кош бойлуусуңбу же болбосо ооруп калдыңбы мындай бизде ийкемдүү график да иштей бересиң азыр алыстан иштей алыстан иштей бересиң декрет деген түшүнүк жок ооба мисалы үчүн ошол эмгек өргүсү деген түшүнүк жок 30 күн
болду, өзіңдің ишордыңды жаап қойып кете бергендей, ошол кайсыл жакта жүрбөсөң дагы, ноутбугуз ар дайым жаныңызда, калган учурда жумушуңузду бүтүрүп, калган учурда маанилүү маселелерди чечип, кеңге мүмкүнчүлүк бар да. Мен ошон үчүн аябай мындай барктайм. Бир орунга биздин жумушубуз байланган эмес да. Бир орунда. Эртең менен 9:00 офиске кириш керек, анан 6:00 кетиш керек деген түшүнүк таптак жок. Ошол нерсе жакшы. Адамды бир орунга байлабаса, адам мындай өсүп өнүгүп кеткен да, эркин сезет. Ошондуктан бизде дагы чармачыл адамдар, журналисттер чармачыл адамдар да өзүнө мындай ылайыктуу жерде отуруп деле иш алып барышса болот. Анан ошондуктан ушул чөйрө жагат. Кош бойлуу учурда деле бала кичинекей кез болсо деле иштегенге мүмкүнчүлүк бар экени. Иштеп жүрө бересиз. Ооба, эч ким биздин чөйрөдө ошол биз бала менен келип калабыз кеңсебизге. Биз өзүбүздү гендердик сезимтал редакция деп эсептейбиз. Кеңсебиз чакан болсо деле ошо балдарга атайын бурч түзөлү деп пландап атабыз. Кичине чакан болсо деле ошо балдарга, айымдарга, айымдардын өзгөчөлүктөрү болот, аларга дагы өзүнчө өзүнүн муктаждыктары болот, айымдардын ошолорго да өзүнчө бурч, балдарга өзүнчө бурч, өздөрүнүн өзгөчөлүктөрүнө карап анан мамиле жасаганга аракет кылып жатабыз. Рахмат сизге, Назира айым, убактыңызды бөлүп келип бергениңизге. Жамааттык медиалардын бирлигине ийгилик каалайм. Кеңейе бергиле, өсө бергиле, аймактагы кыргыз тилдүү журналистикасынын өнүгүшүнө салым кошо бериңиздер. Рахмат. Сиздерге да ийгиликтерди каалайбыз. Дагы бир жолу рахмат келип чакырганыңыздар үчүн. Сиз Чекит медиа YouTube каналын көрдүңүз. Бизде студияда конокто Назира Жусупова болду. Сиздер менен мен Ася Сооронбаева болдум. Көрүшкөнчө.